Кунтур кеніндегі іштер көптігін мұйзан бұзулар менен башталған. Бұл туралу легендарлы парламенттің депутаттар айтып чашты. 1992 жылы алтын комиссиясы түзілгін. Аталған комиссия 9 ай іштеп, кендегі кемчіліктерді иліктеп чыққан. Кунтурго байланышту біріншілерден болып, ошол кездегі президент Асқар Ақаевқа сын айтышқан. 9 месяцев, где изучали разведочные работы золотых месторождений, разработку и вопрос. 1992 жылы алгачкы жолу Кумтөр кенинин ишмердүүлүгүн иликтөө үчүн атайы комиссия түзүлгөн. Анын курамына легендарлуу парламенттин депутаттары кирген. Көп өтпөй мына ошол комиссия парламенттин отурумунда алтын боюнча маалымат берген. Талкуунун натыйжасында Турсунбек Чыңгышев баштаган ошол кездеги өкмөт кызматтан кетирилген. Мына ошол парламенттин отурумунан кийин көп өтпөй Кыргызстанда парламенттик кризис түзүлгөн. И в это время я, у нас начала работать новая комиссия, золотая опять по контору в новом парламенте. Парламенттин 144 депутаты отурумга келбей койгондуктан 1994 жылы 2 сентябрда парламент таратылган. Натыйжада Кыргызстанда референдум өткөрүлүп, эки палаталуу парламент түзүлгөндө башкы прокуратура алтын боюнча козголгон кылмыш ишин жапкан. Алтынды иликтөө боюнча түзүлгөн комиссиянын ишине ошол кездеги бийлик тоскоол болгон. Кумтур алтындан башкадагы баалуу металдарга бай. Ал жайда күмүш, оксид, телур, фольфрам сыяктуу кендер бар. Окумуштуу Никифоровдун изилдөөлөрү платина жана платиноидтер бар экендигин тастыктаган. Бирок кумурдагы жетекчилердин айынан алтындан башка кен байлыктар эске алынбай, макулдашуу түзүлүп калган. Национализация у нас всегда в руках. И после арбитража, и после судов, когда угодно мы можем национализировать. Кумтөрдүн кыргыз элинин кызыкчылыгына иштебей калуусуна тунгуч президент Аскар Акаев күнөөлүү. Ал эми бүгүнкү бийлик туура жолдо баратат. Кумтөрдү улутташтырууга шашылбаш керек. Анткени кен биздики, эч жака качып кетпейт. Буга чейин бир дагы а жок. Кумтөрдүн мамлекеттин кызыкчылыгына иштөөсүнө далалат кылган эмес. Кумтөр голдко убактылуу тышкы башкарууну киргизүү сунушун колдойбуз. Экологияга келтирилген зыяндын ордун толтуруш керек. Кимдин тиешеси болсо жоопкерчилигин кароо зарыл. Бүгүнкү күндө бүт дүйнө жүзүндө экология чоң маселеге айланды. Эл аралык сотто Кыргызстан жаратылышка канчалык зыян келгендигин далилдей алат. Аны менен бирге Кумтөр кенин иштетүүдө коррупциянын орун алганын тастыктоо керек деп эсептешет адистер. Анткени туура эмес түзүлгөн келишимдер жана жеңичинен макулдашуулар өлкө казынасына эбегейсиз зыян алып келди. Эң башкысы жанагы бизге зыян, экологияга келтирген зыян боюнча жанагы 3 миллиард долларды атпайбызбы? 261 миллиард сом да. Бул биздин бюджетке примерно 1/3 бөлүгүн түзөт да. Башкача айтканда 30% биздики. Эгер ошону карыздарды алып калсак, биздики быйылкы жылы ички дүйнө продукциябыз, то есть ички дүйнөбүз даже ички дүйнө продукциябыз 30% өскөндөй болот деп айтат да. Башкача айтканда бул айрыкча жакшы показатель. Белгилей кетсек, башкы прокуратура коррупция беренеси менен сотко чейинки өндүрүш ишин баштады. Жогорку кеңеш тарабынан түзүлгөн Кумтур алтын кенин иштетүүнүн натыйжалуулугун изилдөө боюнча мамлекеттик комиссиянын материалдары талдалып, коррупциялык бузуулар бар экендиги аныкталган. Маалыматка ылайык, 1992 жылдан 2019 жылга чейин мамлекеттик органдардын айрым жогорку даражалуу жана башка кызмат адамдары Кыргыз алтын ишканасынын жетекчилиги менен биргеликте Камека, Центера Голдинг, Кумтур Оперейтинг Компани жана Кумтур Голд компания ишканасынын өкүлдөрү менен Кумтур алтын кенинин жоопкерчиликсиз иштетүү үчүн Кыргызстандын кызыкчылыктарына каршы келген бир катар макулдашууларды түзүшкөн. Анын кесепетинен жаратылыш кайра калууна келбеген абалга келип, мамлекет миллиарддаган зыянга кептелген. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.